Бисмиллахи рахмани рахим. Алхамдулилля, вассалату вассаламу ала расулилля. Урматтуу бир туугандар, инилер, ушул жерде талабалар, Алла Таалам баардыгыңыздардан ыраазы болсун. Мына, тагдырыбызда ушундай жакшы күндөр бар экен. Ыйык Меккеде жолугуп атабыз. Меккенин ушу кадыр баркын билели. Аалымдарыбыз Меккеге ар ким эле келе бербейт. Бул жерге ошо Абраха ушунча аскери менен кире алган эмес бул жерге. Ал күч менен Алла Таала киргизбейт бул жерге. Акча менен, акчанын көптүгүнөн киргизбейт. Меккеге келген кишини Алла Таала жок дегенде Аллахка бир сүйгөн бир тарабы болгон үчүн киргизишет экен ушул жерге, Алланын ыйык жерине. Урматтуу бир туугандар, эми силер ушул жерде илим алып атасыңар. Мекка, Мадинада, Алла Тааланын эң ыйык жерлеринде жүрүп атасыңар. Силерден, Кыргызстан, көп нерсени күтөбүз эртең, Кудайым буюрса. Мына, жакында Тойгонбай Жоробаевич менен мына Египетте болуп келдик. 1000ден ашык бала окуйт экен. Биз окуп жүргөндө 100 элек, азыр 10 эсе көбөйүптүр. Бирок, урматтуу бир туугандар, азыр таш ыргытсаң, молдонун башына тиет Кыргызстанда. Анан кээ бир проблемалар, мына, башында турган үчүн кээ бир ушундай, кээ бир бул жерде айта албаган да проблемалар бар, билесиздер да. Анан ушул жерлерде жүргөндө биздин үрп адатыбыз бар. Биз эч качан, биздин эл араб болуп кетпейт экен, түрк, пакистан болуп кетпейт экен. Бизде канчалаган жугушуп, бир нерселердин, башка элдердин маданиятын жугузуп, башка ишениминде болгон нерселерди жугузуп келип, бирок коомдон бөлүнүп калып атышат, ачык айталы да. Анан сиздерге ошондой нерсени каалабайбыз, биздин элибиз аны кабыл кылбайт экен. Ошого бул жерлерде жүргөнүбүздө, мына, кечээ дагы ушул жерде бир конференция болот деп, Чубак ажеке тууралуу бир нерсени даярдадык элек. Мына, Чубак ажы ушул жерде окуп барып, 10 жыл кызмат кылды. 10 жылда Кыргызстандын динге болгон түшүнүгүн башка жака бура алды да, бир кишинин пайдасы. Ошондой эле Чубак ажыдан эки эсе көп жүрүп туруп барып атат, фитнадан башка нерсе кылган жок балдар. Эң аягы өзүнүн бир туугандарынан бөлүнүп, сыртка чыгып калды. Коом сыртка чыгарып салбасын, урматтуу бир туугандар. Ошон үчүн акыйдаларыбызга бекем бололучу ушул жерде. Бизде ханафи мазхаб, матуриди акыйда дегенди бизде мамлекетибиз болсун, элибиз болсун, ошону кабыл кылат. Ошонун үстүндө иштеп атабыз. Мына, азыр соц тармактарда көрүп атасыңар, канчалаган мечиттерди текшерүү, кээ бирөөлөрдү убактылуу мындай жаап туруу эмнеден болуп атат? Проблемалар күчөп кеткен. Ал мечит деген көбөйүшүнчө көбөйүп алган, медресе көбөйүшүнчө көбөйүп алган, ичинде кээ бир жерлерде бардак болуп кеткен нерселер бар. Кирип алып туруп 500-600 баланы окуткан медреселер бар. Биз берген программаны тияка жыйнаштырып коюп туруп, өз билгенин кылгандар да бар да. Ошон үчүн, урматтуу бир туугандар, азыр баардыгын бир иреттеп атат. Мамлекет тараптан дагы жардам сурап атабыз, ушуну иреттеп берели, силердин күчүңөр керек бизге деп. Анан, бир туугандар, силер бул сырттан, илгери сырттан барды десе, бизде таң калыштуу нерсе болчу. Аравиядан окуп келди, Меккеден окуп. Азыр эч ким таң калбайт. Ошо биздин медреседеги балдар четтен 20 жыл окуп келген балага дагы 20 жыл дарс берип атат, чын. Азыр ушундай илим күчөйдү, бирок ошондой Кудай Таала берген ниыматты кармап калалы, урматтуу бир туугандар. Бияктан түрдүү түрдүү маданият, түрдүү түрдүү кийим, түрдүү түрдүү акыйданын кереги жок бизге. Баардыгыбыз ушуга бек туралы, таксырлар. Улам улам келип айтып атабыз. Мына, кечээ Шайхул Азгарга жолуктук. Жолугуп туруп, Кудайым буюрса, азыр ошондой бир иштер кетип атат, анткени буга тышкы иштер министрликтер да кол коюш керек экен. Бир гана муфтияттын тазкиясы менен кабыл кыласыңар Азгарга деп атабыз. Мындан кийинкисинчи, бул жерге турист барып кирип алып, ар балекетти ойлоп, ошол жерде адамдардын ортосун бузгандар да бар. Ар бир мамлекетте бар бул нерселердичи. Мына, Иорданияда окуп атат, Мекке, Мадина, Египетте окуп атат, Пакистанда, Индияда. Жакында Индиядан мына 4, 7, 8 жашар төрт баланы элчилигибиз кармап алып, мына, артка жөнөтүп атат. 7-8 жашар бала, ата энеси жок, ошол жака барып алган, көрдүңүздөр. Ошондой бизде башаламандык болуп кетип атат. Ошол башаламандык кылбайлы, таксырлар, келдиңиздер. Ушул жерлерде четтен келген кээ бир балдар фитна жүргүзүп, адамдарды бузабыз деп, башка моундай акыйда деп эле жөн асмандан түшкөнсүп элечи, биздин ата бабаларыбыздын баардыгы ушу бир жаңылыш жолдо келген сыяктуу мамиле кылды эле, элден өздөрү бөлүнүп калган болуп атат. Ошон үчүн эч кимиңерге каалабайбыз, таксырлар. Эртең бизде да, элибиз дагы динди ушундай бир жакшынакай кылып түшүнүп келатат. Анан ар бир жерлерде баягы тел телектеп, өзүбүздү акылдуу сезип, өзүбүздү аалым сезе турган заман эмес азырчы. Баардыгыбыз ошо биздин ата бабабыз эмне, кайсы мазхабты кармап келген, акыйданы кармап келген, үрп адатыбыз, биздин каада салттарыбызды эске алып, ошо менен мындай бүтүн болуп барсаңыздар, иншалла, миллиондогон адамдарга бир пайдаңыздар тиет. Жок, андай эмес экен, андай эмес боло турган болсо, эми коом деле аны кабыл кылбайт экен. Ошого, урматтуу бир туугандар, баардыгыңарга ийгилик каалайбыз. Ушул жерде жүргөндө Кудайым баардыгыңарга чоң чоң бир илимдерди насип кылсын. Кудайым, ушу ыйык жерде жүрүп атасыңар, ушул ыйык жерди уят кылбагандай, өзүңөрдүн башыңар жер карап калбагандай бир абалда болушуңарга Кудай Таалам өзү жардам берсин. Алла Таалам жар болсун, жардамчы болсун. Биримдиктүү болуңуздар, иншалла. Бөлүнгөндөн эч ким пайда таппайт. Биздин Кураныбыз дагы, пайгамбарыбыз дагы, динибиз ушу биримдүүлүккө чакырат. Ушул жерде биримдүү болгон адам, иншалла, коомдун ичинде эртең барып ошондой чоң коомдун арасына түшкөндөн да ошондой адаты калат. Бул дүйнөдө, бул жерлерде баягындай бөлүнүп жарылган адам аякта дагы өзү бөлүнүп жарылып калат экен. Кудайым ошондойдон сактаган болсун.